Бүгүн силер менен бир өзүмдүн сырымды бөлүшкүм келип турат. Жакында эле мен акылым менен кечирип, бирок жүрөгүм менен терең кечире албай аткан адамды кечирип, эркиндикке чыктым. Мага эмне жардам берди? Мен аны көз алдыма алып келдим дагы, ал адамды, болгон статусун, анда ага күтүүлөрдү жараткан. Мисалы, ал менден кичүүрөөк да, мени сыйлашы керек же болбосо ал мага караганда жоопкерчиликтүү бир инстанцияда турат да, ал биринчи кадам ташташ керек, ал үлгү болуш керек деген болгон, мындайча айтканда, аны милдеттендирген нерселердин баарын алып салганда, ал менин көз алдымда жөн гана көптөгөн жарааттары бар, жөн гана жаратуучу тарабынан сүйүп, кастарлап, кылдаттык менен жаратылган бир инсан катары көрдүм дагы, мен ал адамды оңой кечире алдым. Бул техниканы колдонуп көрүңүздөр. Мисалы, атаңыздар болсо, ата деген статусту алып салгыла, апаңыздар болсо, апа деген. Анан аябагандай мындай кадимкидей бир жеңил кечирет экенсиздер да. Ошол силерге дагы кечирип, эркиндикке чыгышыңарды каалайм.